Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга ат чыгат, туугандар. Аксы району, Кербен шаарынан. Мына ушул беш кашка бар экен, туугандар, жерде, түстө. Азыр аттын маалыматын алайлы, андан кийин атты бастырып, чуркатып тартайлы. Байжигит, атың боюнча айтып кетчи өзүң. Ат, аке, үч азый, 6 жашта. 6 жашта, үч азый, э? Булагы, үйүрү баардыгына жооп, аке. Улагы, үйүрү тамай. Тамай. Жооп бересиңер бул жагына. Ден соолугу кандай аттын? Ден соолугу өтө жакшы, жеп ичишине жооп. Буту, колу? Таза. Таза, э? Буттарын да көрсөтүп коелу. Мына, туугандар, жооштугу да жоош экен. Мындай бутуна моундайларын байлап коюптур, туугандар, көрүп турган аттын жооштугун. Төрт буту ак экен, буттарында буалары жок. Үйүрдө канча жыл жүрдү? Үйүрдө 2 жыл жүрдү. 2 жыл үйүрдө жүргөн, э? Жакшы, бастырчы, атын көрөйлү. Быйыл кой элек эми. Быйыл мына, туугандар, атты ким жактырып калып, сүйлөшүп калсаңар, келишип калсаңар, айгырга мына быйыл койсоңор болот экен. Улагын таамай деп атыр. Жаныбар, чуркашын карагыла. Азыр аттын эти орто экен. Кое берчи, ылдыйга. Жаныбар, оңго, солго бурчу. Мына, поворотторун да көргүлө. Байжигит, токточу. Аттын бою канча бар, байжигит? Аттын бою 1,61. 1,61 сантиметр уровеньге. Ооба. Жакшы. Беш беш, аке, каксаң чаптың чыгат. Командада да ойногон, а бул анда, э? 5-5те да чабылса, аламанга да чаптыңарбы? Чаптык, бир көрүштү. Өзүм көрбөйм, балдар көрүштү. Төштөрүн көрсөтөйүн, аттын омуроозун да көргүлө. Алды жактарынан тишин дагы көрсөңөр болот. Мына, тиши дагы өзү ачып турат, ачытпай эле. Тиш ар жака басып койчу, арка жагын көрсөтүп кой, сооруларын. Бери бастыра бер, э? Байжигит, мунун породасы кандай, аттын породасы? Бул смесь, аке, данчак менен. Данчак менен эмне аралаш? Данчак менен карабайыр. Карабайыр менен данчактын ортосундагы жылкы. Мында жай эле бастырып өтчү, жай эле басканын көрөйлү. Аттын жөн басканын көргүлө. Буттары таза дейт. Кайра кайтар. Азыр эми, туугандар, баазын да сурап коелу. Байжигит, эң кызыгын айт эми. Баасын канча дейсиң? Аке, эң кызыгы, боло турган жери 2,5. 2,5 миң доллар. Түшүп беребиз. Мына, туугандар. Доставкасы, как обычно, бар, аке. Доставкасы бар, ар дайымкыдай эле, э? Ар дайымкыдай. Мына, туугандар, 2,5 миң доллар экен, туугандар, баасы. Аттын бою 1,61 сантиметр уровеньге дейт, туугандар. Боюна жооп дейт, туугандар, ошондой 1,61 чыгышына, буту, колу, ден соолугуна, үйүрүнө, улагына жооп экен, туугандар. Кимге жаккан болсо, туугандар, баазы көңүлүңүздөргө отурган болсо, биз ар дайымкыдай номерлер жазып калтырабыз. Дарегин айтып өттүк, туугандар, баазын алдык, болушунча маалыматты алып бердик. Дагы жетишсиз болгон маалыматтарды байжигиттин номерине чаласыңар, ал жагын сүйлөшөсүңөр. Кеми барбы, байжигит, 2,5дан? Бар, аке. Кеми бар экен. Кеми кандай, жакшы эле болобу? Жакшы, законный кылып берет, аке. Алган адам нааразы болбойт. Мына, туугандар, кемин да жакшы кылып беребиз дейт, алган адам нааразы болбойт дейт. Мына, ат жакшы ат деп өз оозунан угуп атасыңар, туугандар. Номерлерге байланышасыңар.